Мен бұл жерде авария болгондо мен айткам. Күнөөлөр электроэнергия холдинг болгон. ТЭЦ, электрическая станция. Ошол жерде отурган жетекчи, сиз ушунда таза адам, жакшы адам деп коргоп, аны сиз жактадыңыз эле. Мына азыр эң биринчи жаңылыштык, мурдагы жетекчисин иштен алып, мурдагы жетекчисин дайындадыңыз. Бул туура эмес. Туура эмес. Варапаев модернизация башталганда башынан турган. Эми модернизация боюнча. Модернизация боюнча бул жерде так жазылган. Көлөм, электр кубаттылыгын көлөмүн көбөйтүү боюнча 616-дан 666-дан 812 көбөйдү. 812 көбөйдү. 150 мегаватт эле көбөйдү. 150 мегаватт жок божомолдо. Бул бир. Экинчиси, жергиликтүү көмүр иштелет деп аткансыңар. Кече өкмөттүн отурумда уксам, жергиликтүү көмүрдү иштетпейбиз деген ойду айтышты. Кийинки, мына азыр бул жерде затраттар айтышты. Ремонтторго затраттар азайдыбы? Азайган жок. Себестоимость электроэнергия боюнча 20 тыйынга эле азайды деп атат. А бирок тарифти көбөйтөбүз келечекте. Ал жерде дагы убыткадан чыга алабыз модернизациядан кийин. Модернизациядан убыткадан чыкпасак, анда бул модернизация эмес деп эсептейм.